Билим алуу эне менен кудук каскандай демекчи. Азыркы тапта сиз эгерде жаңы нерселерди үйрөнүп жаткан болсоңуз, анда албетте кыйынчылыктар болуп жатат. Жана ал кыйынчылыктардын жыйынтыгы билесиз, ар дайым жакшы натыйжага, сүйүнүүгө жана дагы чоң ийгиликтерди багынганга алып келет. Салам достор, менин YouTube каналыма кош келипсиз. Менин YouTube каналыма каттала элек болсоңуз, катталып, комментарий жазып, жана дагы лайк басканды унутпаңыз. Ал эми бүгүн мен сиздер менен онлайн чогулуш тууралуу байланышка келип жатат. Менин студенттеримдин көпчүлүгү, ошол англис тилин үйрөнүп жаткан студенттерим, айына 2 жолу жолугушуп, ушундай англис тилинде баарлашалы деп суранышты да. Бирок азыркы тапта ушунчалык мындай убактым аз болуп жатканына байланыштуу 2 жолу эмес айына, 1 жолу кылганга мүмкүнчүлүк болуп турат да. Ошондуктан силерге кайрылып жатам. Эгерде сиздер дагы убактыңыздар болгон болсо, анда албетте сөзсүз бул онлайн чогулушка катышыңыз. Себеби ал жерде көп сүйлөшүп, англис тилинде баарлашып, ошол 12 канча жылдан бери жаткан англис тилди эми сыртка чыгарып, баарлашып, сүйлөшүп, практика кылып үйрөнөбүз. Ал эми бул чогулуш тууралуу, онлайн чогулуш тууралуу айта кете турган болсом, онлайн чогулуш бул book discussion болмокчу. Book discussion эми эмне болуп кетти деп таң калып жаткан болсоңуз, бул мен Телеграмга айдын башында жаңы китеп киргизем. Ал эми сиздер болсо ошол китепти окуп, айдын аягында, айдын акыркы жумасында бир күнгө ошол онлайн чогулушту кылабыз, онлайн митингди кылып, ошол жерден китепти дискасс кылабыз. Англис тилинде ошол китеп эмне жөнүндө, кандай, кантип деген сыяктуу толтура суроолорго жооп берип, жана дагы бири-бирибиз менен баарлашып, үйрөнгөнгө жакшы мүмкүнчүлүк түзөт да. Жана дагы башка сиз сыяктуу жаңы англис тилин үйрөнүп жаткан окуучулар менен баарлашканга дагы жакшы учур деп ойлойм. Ал эми эмнеге book discussion'ды тандадым деп таң калып жаткан болсоңуздар, эгерде book discussion'ды тандай турган болсок, сиздер бир ок менен 2 коюн аткандай болот экенсиздер. Кантип, биринчиден бул жаңы нерсе үйрөнүп китеп окуйт экенсиздер. Экинчиден болсо, ошол эле билген жаңы нерсе үйрөнгөн нерсеңизди жакшы мээңизде калып, көпкө калышын каалаган болсоңуз, ошол нерсе жөнүндө бирөөгө үйрөтүшүңүз керек, же болбосо ошол нерсени дискасс кылышыңыз керек. Дискасстын сөз кыргызчасын таппай атам, түшүндүңүз деп ойлойм. Анан ошол нерселерди кайра кайталап, же болбосо дискашн кылып, ушундай кылгандан кийин ошол жаңы үйрөнгөн нерсеңиз сиздин мээңизде көпкө калмакчы. Ошондуктан бул сиздер үчүн жакшы мүмкүнчүлүк деп ойлойм. Себеби китеп окуп, көпчүлүгүбүз өзүбүз үчүн эми кээде китеп окуганга мүмкүнчүлүк болбой калат. Ал эми ошол кандайдыр бир тапшырма үчүн, сабак үчүн окуш керек болсо, анда жан дилибиз менен окуйбуз, Ошондуктан жакшы мүмкүнчүлүк деп ойлойм сиздерге. Ал эми бул book discussion'га катышкыңыз келген болсо, Телеграмга катталыңыз. Мен Инстаграмга кирсеңиз эле профайлда линки бар. Ошондуктан эле кирип, катталып, ошол жерден китептерди алсаңыз болот. Азыркы тапта кичинекей казынадан окуп жатышат менин студенттерим. Анан ошол айдын аягында дагы талкуу болмокчу, китеп талкуу болмокчу. Ошого эгерде мен жетишпей калдым, кеч угуп калдым, окуганга жетишпей калдым, жарым барагын эле окуп калдым деген сыяктуу кандай десем, деген сыяктуу сөздөр боло турган болсо, анда ошол окуганчалык аракет кылып окуп көрүңүз бүткөнгө. Бүтө албаган болсоңуз дагы book discussion'га келип катышыңыз. Себеби ал жерден башкалардын сүйлөгөнүн окуп көрөсүз, андан ары китеп кандай өнүгөт, өсөт, ошону үйрөнөсүз. Жана дагы өзүңүздүн оюңузду, китеп тууралуу оюңузду, же болбосо кандайдыр бир суроолорго жооп бергенге сизде мүмкүнчүлүк болот. Ал эми китеп тууралуу. Китепти мен англис тилинде киргизмекчимин, бирок сиз орус тилинде, кыргыз тилинде, кайсы тилде таап, кайсы тилде сизге оңгайлуу болсо окуганга мүмкүнчүлүгүңүз бар. Бирок book discussion англис тилинде болмокчу. Ошого кайсы тилде окусаңыз, англис тилинде ошол нерсени китепте айтып бергенге эң негизги даяр болсоңуз эле болду. Анан ал эми деги онлайн чогулушка катышыш үчүн жөн гана Инстаграмдан же болбосо Телеграмдан эле мен Телеграмдан бөлүшмөкчүмүн линкти. Ошол жерден эле линкти басып эле кирип катышканга мүмкүнчүлүк болот да. Ошондуктан эгерде book discussion'га катышкыңыз келип турган болсо, анда Телеграмга катталышыңыз керек болот экен.
Telegramга катталып, ошондон китептерди алып окуп, жаңы маалыматтарды аласыз. Анан бул book discussion'ды рекорд кылбайм. YouTube каналга чыкпайт. Эмнеге десеңиз, себеби мен студенттерим менен баарлашкым келет. Мен көбүнчө рекорд кылып онлайнга чыгарам дегенде студенттерим видеолорду өчүп коюш керек болуп калат. Ошондуктан мен азыркыда студенттер менен көбүрөөк баарлашканды каалап жатам. Ошондуктан баары менен баарлашып, баарынын видеолордун жүзүн көрүп, ошолор менен кандай эмоцияны айтып бергендерин көрүп, мындай бир жакшы рахат алып, ушул book discussion'да кылгым келип жатат. Ошондуктан коркпой келе бериңиз. Бул жер рекорд болбойт, тигил YouTube каналга чыкпайт. Ошондуктан ал жерде сиз жана биз гана болмокчубуз, жана талкуу кылмакчыбыз. Эгерде сурооңуздар болсо, YouTube каналдан, Instagram'dan же Telegram'dan жазсаңыз болот. Ошол жактардан жооп бермекчимин. Дагы айта кетчү нерсе, эгерде сиз ошол англис тилин үйрөнүп баштадыңыз, бирок азыркы мен айткан book discussion жок, мага слишком эле эрте андай-мындай деген ойлор келип жаткан болсо, ал ойлорду укпаңыз. Себеби биз 12 жылдан бери 11 жыл үйрөнөбүз, бирок ошондон кийин дагы биз дагы деле курстарга барганда beginner болуп калып кала беребиз. Эмнеге? Себеби биз өзүбүздү кыйнап көбүрөөк тапшырма алып даярданбайбыз да. Көбүрөөк тапшырма болгон сайын биз аракет кылып, кыйналып аракет кылып, ошол өзүбүздүн левелибизди басып өткөнүбүздү түшүнбөй калабыз. Эгерде бизге жыл сайын эле мындай биз өнүкпөй турган эле нерселерди жаңы эле бирге бирди кош деген сыяктуу жаңы simple нерселерди бере берсе, анда ошол simple нерсе менен өмүр бою деле жашап өткөтө беребиз да. Ошондуктан эгерде сиз чын эле англис тилин үйрөнүп, мисалы үчүн IT-ге кызыгып, IT-ни окуйм деген болсоңуз, анда англис тили сөзсүз керек. Ошондой бир жакшы мындай голуңуз бар болгон болсо, мен окуйм, мен аракет кылышым керек, мен ошол IT дүйнөсүнө кирем, же болбосо дүйнө жүзүнө саякат кылам деген сыяктуу чоң ойлоруңуз, максаттарыңыз болгон болсо, анда англис тили сизге сөзсүз керек. Бирок англис тилин ABC, my name is деп жүргөн жактардан баштасаңыз, анда максаттарыңызга жетпей эле калышыңыз мүмкүн. Себеби канчалык жеңил болгон сайын жаталак болот деп коет, Ал эми канчалык оор болгон сайын биз ошого аракет кылып, жок бүтүрөйүн деп аракет кылып, алдыга жылып, өзүбүз ошончалык бир тоолорду багынтканыбызды дагы мүмкүн байкай калабыз. Ошондуктан мен үчүн эмес, менин англис тилим али буну көтөрө албайт, андай-мындай деген ойлор болсо, алардын баарын артка таштап коюп, сөзсүз өзүңүздү ошол онлайн book discussion'га сүйрөп келиңиз. Эми сүйрөсөңүз дагы жеңгене келерсеңиз болот. Келип, ошол жерде катышып, макул сүйлөсөңүз дагы адамдарды угуп көрүңүз. Ошолордон мотивация алып, мен деле аракет кылсам болот экен деп аракет кылып алдыга жылсаңыз болот. Мен өзүмдүн студенттер менен баарлашканда ушунчалык алардан энергия алам. Ушундай кылса болот турбайбы деп, же ошого сөзсүз келиңиз. Себеби адамдарды угуп, адамдар менен баарлашкан сайын жаңы идеялар, жаңы нерселер чыкмакчы. Мен сиздерди book discussion'дан күтөмүн. Даяр болуп келиңиз. Анда эмесе, көрүшкөнчө.